Назарыңыздарда 7-нші каналдын сайтка саякат программасы. Студияда Азамат Жээнбеков, саламатсыздарбы? Көрсөтүүнү баштап жатып эскерте кетсем, мында кеткен материалдар биздин каналдын көз карашын билдирбейт. Жогорку кеңештеги Алмаз Батырбеков жетектеген Кыргызстан фракциясы эң эле алсыз. Жел болгон тарапка жалп эткен эч бир позициясы, саясий эрки жок фракция катары тарыхта калмай болду. Эшегине жараша тушагы дегендей, фракциянын активдүүлүгү эт эмес, жечел эмес, ара бөк ишмердүүлүгү жетекчиге байланыштуу болот тура. Фракция лидери Алмаз мырзаны эч ким лидер катары деле тааныбайт. Ымтыраган неме менен эч ким деле эсептешпейт. Бары жогу деле билинбейт. Анан фракциясы деле ошол ыргылжың абалда болот да. Мына жакында спикер Дастан Жумабеков төрагалыктан алынса, Кыргызстан мамлекеттик кызматтардагы болгон позициясынан кол жууйт. Мунун баары түздөн түз өз көз карашы жок Жалтаң Батырбековдун ишмердүүлүгүнүн жемиши болот. Ошентип Кыргызстан партиясы бир чакырылыштан чыкпай, критке кетмей болду окшойт. Кыргызстанда жылдан жылга билим берүүнүн сапаты кескин начарлап жатканы адистер тарабынан коңгуроо болуп кагылып келет. Мамлекет тараптан бюджеттик каражаттын 18%дан ашууну же болжол менен 30 миллиард сом билим берүүгө багытталат экен. Бирок жылыш жок. Өкмөт башчысы Мухаммед Калый Абылгазиев болсо күнөөнү ата-энелерден издеп, мугалимдер менен катар ата-энелерде баланын тарбиясы жана окуусу үчүн жоопкерчилик алышат. Мектепке барбай калган балдардын ата-энелери аларды каражат табууга жумшашат. Биз бул көйгөйдү чечүүбүз зарыл. Керек болгон учурда баланын келечеги тууралуу ойлонбогон ата-энелерди жоопкерчиликке тартуу кажет деп балп этти. Рас, айтканында жүйө бар. Бирок алгач окуучуларга шарт түзүп берип, билим берүүнүн сапатын көтөрүп, анан күпүлдөсө жарашмак. Мына азыр байкуш ата-энелер мектепке баласын киргизиш үчүн 10 миң сомдон 30 миң сомго чейин акча беришет. Эң кур дегенде баланы мектепке бекер билим алуусун камсыздап, акча алгандарды жоопкерчиликке тартуу маселесин көзөмөлгө алып, анан сөөмөй кезесе түшүнөт элек. Азиз Суракматов Бишкек шаарынын мэри болуп эки тизгин бир чылбырды колго алгандан кийин мурдагы мэр камактагы Албек Ибраимовго кылган шартын жасап, чепкен калпагын кийгизип, Алмаз Кененбаев бийликтин көөнүн жайгарып коюп, президенттин аппарат жетекчисинин орун басары кызматына секирген. Максим Бакиевдин кайнагасынын жолу даңгыр экен. Бакиевтердин дору эч ак аяктаган менен Кененбаевдин ити дагы да болсо чөп жеп жатат. Кийинки бийликтин тушунда КСДП-нын шаардык кеңешин башкарды. Эми президенттин аппаратта ар кимге сес көрсөтүп, сиркеси суу көтөрбөй калган кезе, чымында ишти пилге айлантып зирпилдесе, жанында киши тура албайт экен. Көрбөгөндүн көргөнү курусун деген ушул эмеспи? Алмазбек Атамбаев Сооронбай Жээнбековду такка отургузуп, бийликти өз каалоосу менен өткөрүп бергенден тарта, котур ташын койнуна каткандар экс-президентти жамандап, учурдагы өлкө башчысына жагынуу аракеттин катуу көрүп жатышат. Айрымдардын максаты ишке ашып, бийликтеги таасирдүү адамдардын колтугуна кирип үлгүрсө, кээ бирлерине дагы да болсо эшик ачыла элек. Жолу болбой, бирок дале үмүт артып жаткандардын катарында Өмүрбек Текебаев турат. Бийлик Текебаевди чыгарып жибергенден чочулап, ошол эле кезде камакта кармап тургандан да заарканып, ден соолугуна шылтоолоп ооруканага жаткырды. Ушуну менен саламаттыгы начардыгына байланыштуу эркиндикке чыгарабы же кырдаалды байкап, мөөнөтү аяктаганча камакта кармайбы, жакынкы аралыкта белгилүү болот окшойт. Кыргызстандын бүтүндүгүнө жик салуу максатында 2010 жылы ийин коогалаңын чыгарышкан өзбек сепаратисттери Карамат Абдуллаева, Инамжан Адрасулов, Кадыржан Батыров, Жалалидин Салахудиновтор учурда издөөдө. Булар эки элдин ортосуна бүлүк салып, өлкө бүтүндүгүнө доо кетирүүнү көздөшкөн. Арам ниеттери ишке ашпай калып, өлкөдөн качып кетишти. Тилекке каршы, далай карапайым жарандар азап чегип, кан жутушту. Учурда айрым адамдар ушул сепаратисттерге амнистия берүү үчүн кол топтоп, президентке кайрылуу кылганы жатышканы боюнча социалдык тармакта маалымат тарады. Анда демилгечилер жогорку кеңештин мурдагы депутаты Жураев, Ош шаардык кеңешинин мурдагы депутаты Иминовтор экени айтылат. Алар жогорку кеңештин депутаты Азиз Турсунбаевдин тапшырмасы менен аракет көрүп жатышканы кошумчаланат. Азиз мырза бул кылыгы үчүн Жалалидин Салахудинов тарабынан көп каражат алганы да кеп болот. Атүгүл Турсунбаевдин Ташкентте качып жүргөн Салахудиновдун Кыргызстандагы бизнестерин көзөмөлдөөрүн учурда дагы тыгыз байланышта экени баса белгиленет. Бийлик бул маселеге маани берип, Турсунбаевдин ишмердүүлүгүнө көңүл буруп, тизгинин тартпаса кооптуу жагдай жаралбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Элибизде ооздон жаңылган турбайт, буттан чалынган турат деген таасын айтылган макал бар. Демек,
эмне ойду айтып жатканыңды эрөөн төрөн көрбөй шалп эттирип сүйлөп койгондон этиятташ керек. Өзгөчө бийликтин жогорку сересиндеги жетекчилер эл алдында сүйлөгөндө ар бир сөздү таразалап айтууга тийиш. Тилекке каршы, биздин чоңдордо сүйлөгөн сөзгө маани бергендер аз. Айрымдарынын болгон деңгээли сүйлөгөн сөзү аркылуу көрүнөт. Мына жогорку кеңештин төрагасы дин ишмерлерине кулдук урган сезим менен муфтияттын айтканын уксак өнүгөбүз деп коомчулуктун сынына кабылып, төө бастыгы алынды. Акыл көрөнгөсү, билими, ой жүгүртүү деңгээли чектелүү экени айкын болду. Жумабековдун жосунсуз жоругунан уялыштыбы же мурда эле Мавр өз ишин аткарды деген чечим болгон бу, эл өкүлдөрү ишин баштагандан көп өтпөй төраганы иштен алып, жаңысын шайлаганы турушат. Жогорку кеңештин эки тизгин бир чылбыры Иса Өмүркуловко тиери айтылып жатат. Бирок президентке таасири күч адамдар тарабынан бут тосуулар болуп жатканы маалым болду. Акыркы убактарда Карабалта шаарынын мэри Данияр Шабдановдун иши жакшы эместиги маалымат булактарына байма-бай жазылып жатат. Бизге жеткен маалыматтарга караганда, шаар мэри шаардын инфраструктуралык абалын жакшыртуу боюнча эч кандай алгылыктуу иш аракеттерди көрбөй. Тескерисинче, мэриянын бюджетиндеги каражатты максатсыз пайдаланып, оңду-солду жумшаганы көпчүлүк шаар тургундарын жана ошондой эле жергиликтүү кеңештин депутаттарынын көбүн нааразы кылып жатыптыр. Эгер мындай нааразычылык дагы улана бере турган болсо, анда мэрдин мэрлик кызматына аз күндө чекит коюлуп калчуудай, ал тургай коррупция беренеси менен кылмыш иши козголуп, камакка алынып калышы мүмкүн экени да кеп болууда. Бүгүнкү күнгө алынган интернет сайттарындагы саясий жаңылыктар топтому мына ушулар болду. Эскерте кетсем, бул маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Студияда Азамат Жээнбеков болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар.